Газпром Кыргызстан ишканасынын директору Арзымат Нуркулович, кайсы укуктук ченемдерге таянып сиздер жарандарга 3 айлык квитанцияны 1 айда жибердиңиз? 35-40 миң абоненттердин счетчиктери байланышка чыккан жок. Иштебей калган телеметрия, анан кантип силер ошону жарандарга, абоненттерге 3 айда иштеп калып жиберип атасыңар? Ошол сотовый связь менен берилген маалымат эле келбей калган. Коомчулукка чыккан маалыматты сиздер милдеттүү түрдө карашыңыздар керек. Туурабы? Ооба. Бул мыйзам менен көрсөтүлгөн. Карайбыз деп отурат. Карашыңыздар керек болчу. Бул 2025 жылдын октябрь-ноябрь айындагы маселе болуп атат. Газпром Кыргызстан ушул боюнча кандай чара көрдүңүздөр кызматкерлериңиздерге? Аз камсыз болгон, жөлөк пул менен жашап аткан, айына 7-8 миң сом алган, бечара, карапайым, жөнөкөй жарандар кантип 37 миң сом төлөйт? Газпром Кыргызстан ишканасынын директору Арзымат Нуркулович, сиз башкы директордун орун басарысыз, Кыргызстанда Кыргыз Республикасынын кайсы мыйзамдык актыларына таянып, кайсы укуктук ченемдерге таянып сиздер жарандарга 3 айлык квитанцияны 1 айда жибердиңиздер? Ошого расмий түшүндүрмө берип коюңуздарчы, эмне болду? Улубек мырза, мен сиз туура айтасыз. Биз 2023 жылдан бери бир жаңы долбоор баштаганбыз. Бул энергетикалардыкга аскуэ счетчиктер дегендей, бизде деле акылдуу интеллектуалдык счетчиктер деген бар. 23 жылдан баштап көтөрүлүп келатып, азыркы убакытта ошо бир 100 миңге жакын акылдуу ушу интеллектуалдык счетчиктер коюлган. Жана сиз айтып кеткендей, октябрь-ноябрь, 25 жылдын октябрь-ноябрь айларында ошол счетчиктердин бир 35-40 миң абоненттердин счетчиктери байланышка чыккан жок. Бул жерден эми техникалык сбой десе болот. Бул серверлерде жана DDoS атака деп эсептеп, система коопсуздук системасы кээ бир портторду жаап койдуптур. Ошондуктан бул счетчиктердин көрсөткүчтөрү толук эмес, бизге берилген эмес. Расмий сиздер коомчулукка маалымат бердиңиздер. Телеметрия иштебей калгандыктан биз 3 айдыкын топтоп бир жиберип атабыз деп атасыздар, туурабы? Албетте. Бул расмий компаниянын жообу. Телеметрия иштебей калгандыктан деген сөздү кандай түшүнсөк болот? Иштебей калса, анан кантип силер 3 ай деген тарифти берип атасыңар? Иштебей калды деп өзүңөр айтып атасыңар. Иштебей калган телеметрия, анан кантип силер ошону жарандарга, абоненттерге 3 айда иштеп калып жиберип атасыңар? Улубек мырза, бул мындай да, бул счетчиктин счетный механизмы деген бар. Счетный механизмы толугу менен эле иштеп атат. Бирок ошол счетный механизмди бизге жана симка менен жиберилет да, бул симка сотовый связь менен. Ошол сотовый связь менен берилген маалымат эле келбей калган. Өзү абоненттердин счетчиги толугу менен иштеп атат. Анткени ал мамлекеттик проверканы өтөт. Госстандартта, Кыргыз стандартты өтүп, толугу менен иштеп келатат, считать этип келатат. Расчеттору туура эле. Бул эми бизге маалыматы келбей калганы да. Биз ошондуктан эми биз туура түшүнүп атабыз. Бир айда ошо топтолгон 3 айдын же 2 айдын суммасын төлөөгө мүмкүнчүлүк жок. Ошондуктан биз атайын январда эле 3 айдык мөөнөттүү атайын акция жарадык. Эми биз жана туумду пенияны алып коюп атабыз. Дагы март-апрелге чейин толугу менен ушуну бөлүп төлөсөңөр болот деп. Бул техникалык ката да, туурабы? Албетте. Техникалык ката үчүн сиздердин типтүү жободо же коомдук жалпы ачык келишимде кардарларга кабарлабай туруп, алардын макулдугусуз өзгөртүп, каалагандай бааны 1 айда топтоп жиберип, 3 айдыкын 1 айда топтоп жиберип койгонго ошол келишимдерде көрсөтүлгөнбү сиздерде? Албетте, биз счетчиктер толугу менен кандай эсептей болсо, ошол көрсөткүчтөрдү биз квитанцияга киргизүүгө зарылбыз. Ошол атайын ошол оферта деп коет, публичный оферта. Бул эми биздин абоненттер менен чогуу публичный договор кол коюлган. Ошондой эле жанакы мен жана айтып кеткендей, мамлекеттик тараптан өкмөттүн токтому менен бекитилген газ менен колдонуу эрежелеринде каралган. Менин оюмча, бул жерде өтө мындай одоно, копол аракет деп баласак болот. Мен азыр бир жарандардан келген катты окуп коеюн. Мен Алмакеева Чамагүл Тихая
91 көчөсүндө жашайм дейт. Саматов Улукбек мырза, мен сизге кайрылганымдын себеби газдан дейт, мага 17 000 келген. Мен 3 жылдан ашык Газпромго барып начальниктерди таппай келем. Кайрылам, жооп жок дейт. Арыз жазып келгем, чалсам да көтөрбөйт. Ушул айдын 18 февраль күнү мен 2 айлык кылып төлөмдө 37 000 сом бутум баспай калды дейт. Врачтардын алдындамын, азыр дарыланып атам дейт. 37 000 сом келиптир да ошол абонентке. Анан сиздерге кайрылса жооп жок экен. Эч бир киши катары кабыл албайт деп атат. Буга кандай айтасыздар? Мен бул катты өзүм көтөрүп, сиз азыр адрес берип койсоңуз көтөрүп коелу. Ал жерден маселе жок, ырайлы, бирок бул жерден эме толук маалымат келсе, аны караштырабыз. Анан ушу антимонополияга суроо бар да, антимонополиядан. Сырка Кеңешевич, монополияга каршы күрөшүү, кардарлардын укуктарын коргоо боюнча мыйзамдарга таянып, бүгүнкү күндө 3 айлык төлөмдү 1 айда жиберип койгондугун сиздер кандай баалайсыздар? Кантип ошол керектөөчүлөрдүн укугун коргодуңуздар? Бул боюнча кандай аракет жасадыңыздар? Аракетти бизге ошондой арыз түшкөн жок, бирок түшсө биз карап беребиз. Сөзсүз карап беребиз түрдө. Сөзсүз түрдө сиздерге арыз түшсө анан кыймылдайсыздар? Жок, бизге мындай маалымат келдик. Жок, бул маалымат эмес. Жалпы ушул Бишкек боюнча канча айдан бери ызчуу болуп атат ушул? Бишкек боюнча да Газпром боюнча. арыздар түшсө, энергетика министрлигине түшөт да, бизге түшпөйт мындай арыздар да. Коомчулукка чыккан маалыматтарды сиздер териштирүүгө милдеттүүсүздарбы? Ооба. Коомчулукка чыккан маалыматтарды карабай элесиздерби? Карап атабыз. Карасаңыздар кандай чара көрдүңүздөр, кандай териштирүү жүргүздүңүздөр? Кардарлардын укугун кантип коргоп бердиңиздер? Газпром Кыргызстан ишканасы менен ортосундагы. Сиз билгендей, бизде 3 антимонополный орган бар да. Бир антимонополный биз болуп атабыз, экинчи антимонополный орган энергетика министрлиги болот да. Ошол арыздар түшкөн бүт ошол энергетика министрлигине түшөт да. Бизге түшсө биз карап беребиз, сөзсүз карап беребиз да. Бирок бизге андай арыздар түшкөн жок, кандай мындай маалымат да болгон жок да. Мен дагы бир жолу кайрылам сизгечи. Биз карап беребиз. Коомчулукка чыккан маалыматты сиздер милдеттүү түрдө карашыңыздар керек. Туурабы? Ооба. Бул мыйзам менен көрсөтүлгөн. Коомчулукта канча сайттарга чыкты, кандай жарандар кайрылып интернеттерге чыгып атат. Жогорку кеңештен көтөрүлүп атат. Ушул боюнча монополияга каршы күрөшүү ушул кардарлардын укугун кантип коргоп бир иш аракет жасалдыбы? Карайбыз. Түшкөндө биз карап атабыз ошондой электронный обращение болот, кагаз түрүндө келет бизге, телефондор менен келет, устный обращение болот, бүт баарын карайбыз да биз. Мына бул сиздердин бүгүнкү ушул биздин жарандардын укугун коргоп аткандагы баа саясатындагы ишмердүүлүгүңүздөрдүн натыйжасын көрсөтүп атат да. Карайбыз деп отурасыздар да, мисалы. Карашыңыздар керек болчу. Бул 2025 жылдын октябрь-ноябрь айындагы маселе болуп атат. Дээрлик наркы жыл болуп атат. Эми мына бүгүнкү маселеде маалымат берип атабыз расмий. Ушуну эске алып туруп, тийиштүү, конкреттүү чараларды, иштерди алып барыңыздар. Жана расмий түрдө жогорку кеңешке бизге жолдоп коюңуздар чечимиңиздерди. Энергетика министрине Талайбек Оңукеевич, сиздер баа коюп атканда, ушул тарифтерди аныктап атканда, биз ушул иш боюнча конкреттүү ушул Газпром менен Бишкек шаарындагы жылуулукка байланышкан жагдайда бир көз карандысыз эксперттерди жалдап, техникалык, финансылык аудит жүргүзүп, чын эле ошондой баалар чыгып атабы, чын эле ушулар ушундай жүргүзүп жаткан иши мыйзамдуубу, министр катары кандай аракет жүргүздүңүздөр ошого? Бул жерде мен ачыгын айтайын, эң биринчи маселе эч кимди бул жерде күнөөлөбөш керек, абонентте күнөө жок. Бул жерде Газпромдун күнөөсү. Операторлору ошону карабай квитанцияны жеткирген. Андай случайлар бизде да көп болгон. Мындайча айтканда кээде бир цифраны ашыпка кетирсе эле, мындайча айтканда сан көбөйөт да кете берет. Бул жерде өзүнүн ошол эметип аткан техникалык жана ошол квитанцияны чыгарып аткан операторлордун күнөөсү. Аны караш керек эле. Квитанция берип атканда любой мындай күнүгө ай сайын берип аткан оператор билет да. 300 000 сомду кантип бир айга чыгат. Ошону караш керек эле. Ал жөнүндө биз Газпромго тапшырма бергенбиз. Ошол мындайча айтканда ошого тиешелүү эмелердин, кызматкерлердин баарын тең мындайча айтканда административдик же болбосо өзүнүн мыйзамына карата мындайча айтканда жазалаш керек. Качан бердиңиздер бул талапты
Биз Не приказ чыгардыңыздар? Эмеге интернет сайтка чыккандан баштап эле протоколдук тапшырма бергенбиз. Газпромду чакырганбыз, биз да разбор кылдык. Кандайлар мындайча айтканда биз да ошондой счетторду беребиз. Өзүңөр билесиңер, ай сайын азыр биз эми квитанция түрүндө бербей, жана мобильный приложение телефонго эле показаниясын жөнөтүп, өзлөрү берип, ошону менен чыгат. Газпром Кыргызстан ушул боюнча кандай чара көрдүңүздөр кызматкерлериңиздерге? Аныкталды ушул? Директор филиалдарга дагы бир өзүнүн сөгүш берилди. Тиешелүү коммерческий учет деген отделдердин дагы жетекчилерине сөгүш берилди. Мага жеке өзүмө сөгүш берилди. Анткени бул мен өзүмдүн блогума тиешелүү. Ошондуктан бул чаралар каралды. Эки дагы сотрудникке катуу сөгүш берилди. Ушундай маалыматтар толугу берилди. Мына энергетика министрлиги кандай кыласыздар? Эми ушул телеметрия иштебей кала турган болсо, дагы ушундай кайталана турган болсо, кандай болот? Жок, мындай эми бир жолу кетирген катаны экинчи жолу мындайча айтканда кетирбеш керек эми. Ал биздин газ колдонуучуларга эмнең иштебей калды, телеметрияң иштебей калдыбы же операторың күнөө келтирди, алардын иши жок да, алар колдонгон газына ай сайын төлөп атат. Ошон үчүн бул жерде мындайча айтканда шалаакылык только Газпромдон кеткен да ошол. Азыр ушундай сөгүш алган, катуу эскертүү алган кызматкерлерди мен ойлойм бул жаза аз, катуу жазалаш керек болчу. Такыр мындай катасы үчүн кечирбеш керек эле. Эмне үчүн айтып атам? Бүгүн социалдык аз камсыз болгон, жөлөк пул менен жашап аткан, айына 7-8 миң сом алган бейбечара, карапайым, жөнөкөй жарандар кантип 37 миң сом төлөйт? Ошонун айынан адамдар ден соолугуна зыян келип, бүгүн ооруканада жатат экен ошол мага кайрылып аткан жаран. Ушунун айынан мен оорукчан болуп калдым дейт. Стресс болдум дейт. Канча адамды стресс кылып атат булар, мисалы. 40 миңге чейин айына чыгып келип атат. Анан ошол үчүн ушул нерсе кайталанбаш керек. Кайра жанагы табигый ресурстар жөнүндө мыйзамдарга, баа саясаты боюнча мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизип, сиздер министрлик катары кайра алып келиңиздер бизге жогорку кеңешке. Мындан кийин ошондой катачылык болсо, компания өз жоопкерчилигине алып, ошол чыгымды өзү мойнуна ала турган даражага барышыбыз керек да. Компания кемчилдикти техникалык ката деп коюп кутулуу менен жарандарга 3-4 айдык баягы бааны алып келип коюп аткандыгы бул туура эмес. Анан эми азыр ушул алкакта төлөй албай турган, жанагындай аз камсыз болгон социалдык муктаж жөнөкөй жарандарга эмне жанагындай өзгөртүп убакыт берсе болбойбу? Газпром министрлик ушуну бир бааны карап чыгыңыздар. Мисалы үчүн жарым жылбы, 6 айбы, 7 айбы чозуп төлөй турган шарттарды киргизиш керек да. Болбосо мисалы үчүн азыр кышта өчүрүп таштаса, ал төлөй албай атса, акчасы жок болсо кандай болот? Албетте, Улукбек мырза, биз жана айтып кеткендей, январда атайын ошо акция жарыяладык. Ушул абоненттерге кандай, ушул абоненттерге, жана чоң счет, чоң квитанция келген абоненттерге атайын жарым жылдык мөөнөт бердик. Ушул газды, ушул сумманы 6 айдын убагында мындай бөлүп төлөсө болот. Ал жерде эч пеня начислять этпейбиз. Атайын автоматтуу түрдө ушундай акцияны жарыяладык. Бул эми өзүбүздүн бул катабыздан мойнуна алабыз, баш тартпайбыз, биз билип атабыз, бул биз ката кетти. Ошондуктан бул эми абоненттин потреблениясын, керектөөсүн ушуну бир айда эмес, биз бир айда төлөгүлө деген талап койгон жокпуз. Чоң сумма болгондуктан муну жарым жылга чейин төлөп, мөөнөтүн узартып төлөсө болот, бөлүп төлөп болот да. Эч бир туум, эч бир пени начисление болбойт. Жерде экинчиден Улукбек мырза мындай да, тариф маселеси боюнча эч кандай жерде тиешеси жок. Ал мындайча айтканда өзү колдонулган газдын эсеби боюнча эле мындайча айтканда акчасын төлөйт. Экинчиден аз камсыздоо үй бүлөнүн баары тең бизде каралган. Алар үчүн үй бүлөгө көмөк деп бизде мисалы үчүн энергетика тармагында 50 тыйындан тариф каралган. Аларга аз камсыздуу үй бүлөлөргө биз мындайча айтканда эч кандай башка абоненттерге караганда алар мындайча айтканда белгиленип азыраак төлөйт. Газда деле ошондой каралган. Бул аз камсыздуу үй бүлөлөргө булар дагы өзүнүн чөнтөгүнөн, өзүнүн Газпромдун каражатынан мындайча айтканда жеңилдиктер берилет. Ал жерде тариф маселеси же болбосо башка саясат жок. Бул жерде Талабек Омекеевич, түшүндүм. Мен азыр сизге белгилеген вопрос бул эме. Күнөөсү только. Эми ага кандай иш чара көрөсүз? Мына мен азыр сопкадан окуган жаран, бул социалдык жөлөк пул алып жаткан жаран.
Бул аз камсыз болгон үй бүлө. Пособия менен жашаган үй бүлө. Мен ошону айтып атам. 40 миң чыгып жатат ошол үй бүлөгө. Мындайда сиз туура түшүнсөңүз, бизге соцзащита список берет. Мына могу аз камсыз үй бүлө, могуларга льготный тариф бергиле деп. Ошолорго биз чектеп беребиз. Эгерде ал списокто жок болсо, биз аны кыла албайбыз. Ар ким, мисалы үчүн ошо энергетика министрлиги же Газпром могу аз камсыз үй бүлө деп чектей албайт. Ага соцзащита берет списогун. Ошонун алкагында ошол список менен биз аз камсыз үй бүлө деп ага льготный тариф беребиз. Эми азыр сиз айтып аткандай, эми мыйзам чегинде эмне алат? Мына выговор алат экен, строгий выговор алат экен. Мисалы үчүн премиясын лишать этет экенбиз, анан эң акыры кызматтан бошотот экенбиз. Эми аны такыр Талайбек Комикеевич, рахмат, түшүнүктүү. Ушул болгон мыйзам чегинде чара көрүштү. Эми мен ойлойм, мындан ары мындай каталар кетпейт деп.